Ассалому алейкум, урматтуу Десин ТВ каналынын көрөрмандары! Сиздер менен мен, Бакыт Сулайман. Достор, бүгүнкү биздин видео Ата Мекен социалисттик партиясынын катарында депутаттыкка бара жаткан Ким Инсен аттуу жарандын тегерегинде болмокчу. Бул жаран ким, ошол социалдык сеттердеги маалыматтар чынбы, калппы, ушуларды такташып алалы деген ой менен ушул видеону чыгарып жатамын, достор. Анткени ушул Ким Инсен деген киши өзүнүн кандидаттыгын койгондон кийин эле социалдык желилерде маалыматтар кетти эле: бул Кытайдан келген киши, анан бир эле мезгилде эки кыргыздын кызына үйлөнүп деп ушундай бир маалыматтар кетти да. Анан мен ошону көргөндөн кийин өзүмдүн видеомдо кайрылып, ушул нерсе чынбы, эгер чын болсо, бул абдан одоно, биздин каада салтка туура келбеген, биздин каада салтты урматтабаган ушундай адам кантип анан депутаттыкка бара жатат, ушул жөнүндө кимде маалымат бар, эгерде калп болсо, мен кечирим сурайм дегендей таризде бир видео кетирдим эле да. Анан кийин эле мага жооптор келе баштады, достор. Биринчи жооп Мирлан аттуу жигит жазыптыр, Майлы Суу шаарында экен, ички иштер органдарында иштеймин мен, бул Ким Минсенди жакшы билемин деди, менин жездемдин бир тууган карындашына үйлөнгөн Жалал Абадтан деди, аябай жакшы, кадимкидей эле үй бүлө, бул жөнүндө кеткен маалыматтар калп деди. Анда мен ошондон кийин калп экен деп мындай чыгып сүйлөгөнмүн, бирок көп бул Ким Инсен жөнүндө көп маалыматтар жок эле да, достор. Анан кечээ күнү менин комментарийлеримдин астына бирөө жазыптыр: «Германиядан чыгып атам, менин атым Азат, мага чыгып коесузбу?» — деп. Анан мен чыктым ошол жигитке, Азатка, ким экенсиң, телефонуна чалдым. Чалсам, бул сөз дагы ушул Ким Инсен жөнүндө болду. Мен Ким Инсендин өзүн мындай колдон келсе телефондук маекке чакырайын деп жүрдүм эле. Албетте, азыр кандидаттар көп эле маек бере беришпейт, анткени бир эки кыймылды туура эмес жасап алсак кандай болот деп, өздөрүнүн саясий технологдорунун гана уруксаты менен сүйлөшөт. Балким, ошондой мени менен сүйлөшпөйттүр. Бирок ушул Азат мага бир маалыматтарды берди. Эртеге, достор, эртең мененки менин берүүмдө ушул Ким Инсен жөнүндө өзүм кеңири айтып беремин деди. Бүгүн ошол Азаттын өзүнүн Ким Инсен жөнүндө бир аз айтып кеткен, мага ушундай үн менен жөнөткөн билдирүүсү, сообщениясы келди. Мындай адамдагы патриоттуулук сезимдерди ойготкон бир жакшынакай сөздөр бар экен да. Ошону дагы бир тарбия болуу иретинде, калп фейктерге ишенбей, мындай адамдарды каралоо үчүн ар кандай технологиялар колдонула баштады да. Ошон үчүн адилеттик үчүн мен ушул нерсени чыгарып жатам. Эртеге уландысы кетет, достор. Азыр ошол мен Азат менен сүйлөшкөн, Азат мага жөнөткөн голосовойду коюп берейин, анан дагы сөздү улайбыз, достор. Да, Бакыт, я, да, Азат, я тоже, я Кантский, это недалеко от Бишкека, 18 километров, город Кант, Ысык-Атинский район. Я родился там, мы с 32 года, там, да, уже какое поколение, вот, проживаем в Кыргызстане, отец, родители, дедушка, бабушка, все родились там, на этой земле, на нашей любимой земле. Я сам закончил высшую академию, медицинскую академию у нас в Бишкеке, по профессии стоматолог я. Я прилетел в Берлин в 2001 году, да, попробовал себя здесь, у меня не получилось по-медицински, у меня сейчас несколько магазинов, занимаюсь вот, в основном у меня маленькая торговая такая вот, два-три магазинчика, крутимся, вертимся. Вот такая маленькая моя биография. Живу в Берлине, очень часто летаю в Кыргызстан. Вы знаете, Баке, я что хотел сказать, да, вот нан урсун, да, вот душа. Я здесь, еще раз хочу сказать, что где-то лет 5-7 назад я очень плотно в Берлине занимался не отправкой, а уговариванием, наверное, и фактами наших кыргызов отправлял домой. О том, что давайте вернемся домой, на родину, потому что я сам собираюсь, я немножечко сейчас свои подобью, финансы, все, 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 и, да, куда буюрса, мы все вернемся домой, в нашу страну. Я что хочу сказать, что нам надо возвращаться, возвращаться домой. Нам нужно поднимать нашу страну. Когда смотришь на Казахстан, смотришь Узбекистан, смотришь Таджикистан, какие-то есть движения. У нас же нету движения, у нас как-то вот что-то остановилось. И нам нужно как-то поднимать эту страну. Разговор, извиняюсь, разговор об Ким Ин Сен. Ким Ин Сен — это мой друг, друг детства, мы вместе выросли. Он закончил высшее суворовское училище в России, да, вернулся. Человек сам по себе лидер, он порядочный, целеустремленный, работал в таможне, знаете, да, достойно работал. Его честь не запятнана ничем, никем и никак. Сегодня он выдвиженец от партии Ата Мекен, да, и я просто хотел бы, чтобы была поддержка ему. Я этому человеку верю. Я еще раз повторюсь, мы вместе выросли в одной большой семье, в семье, да. У нас многонациональное государство, что говорить? У нас там и кыргызы, и казахи, и уйгуры, и азербайджанцы, и все. Он вырос очень коммуникабельный человек, очень порядочный, целеустремленный, еще раз повторюсь. Бахыт, если есть возможность, вы блогер, мой сын тоже блогер, мой сын, посмотрите, называется он Тюпиш Зальман в Ютубе. У него более 100 тысяч подписчиков здесь, в Берлине, и около полумиллиона в Инстаграме. Я что хотел вас попросить? Если у вас есть возможность и вам нужна о нем информация от меня, достоверная, фактами подтвержденная, вы можете ко мне обратиться, у меня есть все. Да, его биография, его жизнь, я могу рассказать о нем все, что хотите. Если есть возможность, Бакыт байке, сделайте один хороший видео, достойный видео в честь нашего, да, выдвиженца, в честь нашего брата Ким Ин Сена. И еще одна просьба. Там пишут, что он кореец, он китаец, он там я не знаю кто. Еще раз хочу повторить, у нас многонациональное, конфессиональное государство. Да, у нас проживает более 128 национальностей. Такого в мире может быть один-два государства. Первое место у нас Кыргызстан в этом плане. Поэтому вот эти вот разговоры, кто он по национальности, женился на двух кыргызах сразу одновременно, это глупости, это ерунда. Хотелось бы от вас получить поддержку, если есть такая возможность, если вы с нами. Вы знаете, байке, я ему верю. Есть, вот верю, вот верите, да? Потому что знаю его. Не какой-то там пришел с улицы, там, я не знаю, там, Нурлан или кто-то. Я ему верю. И хотелось бы, чтобы и вы поверили ему. Поэтому просьба, если будет возможность, сделайте хорошее видео. Давайте отправим, посмотрим. Может, и что-то получится. Все. Вам желаю удачи. Бакыт байке, если какие-то нужны, что-то нужно с Берлина, с Германии, любой вопрос, атым Азат, вы знаете, как брат, как друг, товарищ, я всегда за. Любой вопрос будет решаемый. По крайней мере, постараюсь его решить, Бакыт байке, да. Все, я с вами. Ассаламу алейкум. Будьте здоровы. Жду ответ. Достор, мына ушундай голосовой келгенден кийин анан мен ал киши менен сүйлөштүм. Ушул эртең ушул Ким Ин Сен жөнүндө мен сураймын, кандай үй бүлө, кантип, каяктан өскөн, кенен видео болот. Бүгүнкү менин силерге айта турганым ушул: бул эч кандай кытайдын жараны болуп, кытайдан келип, эки кызга үйлөнүп, бир эле убакытта ушундай нерсе эмес экен. Бул маалыматтардын баары калп экен. Мен ушул Германиядан Азат досу сүйлөп, бул нерсени мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Менин дагы бир айта турган нерсем: мен дагы мигрантмын. Мына Азат дагы алыскы батыш өлкөсүндө мигрант экен. Эми ал жакта барып, балким, гражданство алгандыр, жарандык алгандыр, бирок мына жүрөгү Кыргызстан деп согуп, мен келем деп турат. Мына мен дагы, мисалы үчүн, 12 жыл болду ушул Россияга. Мына азыр жолдор ачылса эле кетебиз деп турабыз. Былтыр да барып, 3 ай, 4 ай баягы чалгынга, разведкага деп барып келгенмин. Буюрса, мен да кетемин. Биздин мигранттар канча чет өлкөдө жүрбөсүн, биздин жүрөгүбүз Кыргызстан деп согот. Бул биринчиси. Экинчиси, бизде аябай ушул улут аралык нерселерди көтөрүп, бир мындай саясий кызыкчылыктарга колдонуу көп болуп жатат да. Достор, биз дайыма ынтымакта болушубуз керек. Бул улут аралык нерсе бизди жокко алып бара турган нерсе да. Манас атабыз бул бизди ошондой чоң мамлекетке айландырганда, бизде бир мындай элдерди курап туруп, курамай элден биздин, мисалы үчүн, урууларды азыр карасаңыздар, ар кандай наймандар деген бар, кыпчактар деген бар, мундуздар, саяктар, иши кылып. Ушулар ар бири мындай чоң чоң элдер болушуп, анан ушул нерсенин баардыгын бириктирип, ушинтип бизди эл кылып, бизди мамлекет кылып сактап, курама нерседен пайда кылган да биздин элибиздичи. Ушундай кылып, курама деген бир ушундай идеология ушинтип чогултуп, жоктон чогултуп адам кылган экен да. Биз дагы ошондой бир улуу, куттуу эл болушубуз керек да. Бир мындай өзүбүздөн өзүбүз эле бир болбогон нерселерге ишенип, каяктагы туура эмес маалыматтарды кетирип, ушундай нерселерге жол бербейли, достор. Менин айта тургандыгым ошол: ынтымакта бололу, калптарга ишенбей, ушул шайлоодо ар кимибиз өз каалаган, жүрөгүбүз каалаган адамдарга добушубузду берели. Саламатта болгула, сиздер менен мен, Бакыт Сулайман.